Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Danışman zatlar aytышат, dünyodөгү эң кыйын иш бул чечим чыгаруу. Башкача айтканда, жарайт деп айтуу же жок деп айтуу. Аллах коргосун жарайт деп айтуучу жерде жок деп айтылса, же жок деп айтылчу жерде жарайт деп айтылса турган болсо, куфурга чейин киргизүүсү мүмкүн да. Улуу бир затка дайым эле устазыңызды айтасыз, ал сизге эмнени үйрөттү деп сурап калышат улуу бир заттан. Ал зат айтат: "Устазым мага каерде жарайт, каерде жок деп айтылат. Кимди сүйүү керек, кимди сүйбөө керек, ошону үйрөттү. Бул дагы мага жетти" деп айтат экен да. Устазынан эки нерсени үйрөнүптүр. 4 нерсени. Ооба жок, сүйүү сүйбөө деген. Ошол мага өмүр бойга жетиптир. Аллах үчүн истишара кыла турган болсок, кеңеше турган болсок, истишара кеңешүү дегени, башкача айтканда кеңеше турган болсок, Аллах Таала эң жакшысын бизди каршыбызга чыгарат. Истишара кылуу, суроо адамдын нафсин сындырат. Сурабай иш кылуу, бирөөдөн суроо эле, бирөөгө кеңешүү барып адамдын нафсин сындырат. Сурабай иш кылуу адамдын нафсин аздырат да, мен билем, мен кыйынмын деген. Сурай албоо кибирдин белгиси дейт. Бирөөдөн барып тартынып сурабоо же болбосо жок, мен ал кайдан билет эле, мен өзүм жакшы билем деп сурай албай коюу же сурай албоо бул кибирдин белгиси. Эч ким илиминин көптүгү менен мактанбосу керек, себеби андан да көбүрөөк билген башка бири бар дейт. Андан да көбүрөөк башка бири бар. Периштелерге устаздык кылган, сабак берген иблис, шайтан дейт. Илими аны куткарган жок, себеби динибиздин 3 тарабы бар: илим, амал, ихлас. Биринчи илимиң болуш керек, кийин билген илимиңе амал болуш керек, үчүнчүсү илимиңди алдың, ошого жараша амал кылдың, бул амалды дагы ихлас менен кылышың керек, берилип. Ошондо ыйманың толук болот деген сөз. Илим өзү жалгыз адамды куткара албайт. Эгер бир адам билген нерсеси менен амал кылбай турган болсо, эгер билсең эмне үчүн кылган жоксуң деген суроого жооп бере албай калат да. Эч билбестик бар, андан да билген нерсени аткарбастык бар да. Илим бар экен, амал бар экен, макул дейли, бирок буга карата сурак бар. Ал суроо муну эмне үчүн аткардың? Неге муну жасадың? Суроо. Адамдар жактырсын, азаматсың деп мактанышсын деппи, же болбосо Аллах жактырсын деппи деген суроого дуушар болуусу мүмкүн да. Кудай сактасын, адамдар үчүн кылган болсо, кыяматта ал илимдин, кылган амалдын бизге эч кандай пайдасы тийбей калат. Аллах Тааланы унутуп, адамдар мактансын деп иш кылгандар дүйнөдө да, акыретте да чоң зыянга учурашат. Адамдын дини анын досунун дини сыяктуу болот. Жакшы дос тандаган утулат, жаман дос тандаган адамдын башы зыянда. Чындап эле айылына чөйрөңдөгү адамга жараша кандай адамдар менен бирге болсоң, өзүңдүн пейилиң дагы, кулк мүнөзүң дагы ошолор тарапка карап өзгөрүп кете берет да. Ар тарапка тузак жайылган, бул тузактарга түшүү өтө оңой. Эгер бул тузакты билген бир жол башчы болсо, коркуу жок дейт. Жол көрсөтүүчү бир данышман, бир устаз болсо, анда коркуу жок. Шайтан алгач адамдын дин бир тууганына каршы сөз айттырат, аны жамандатат. Эгер ушундай бир ушак чыга турган болсо, аны ошол замат өчүрүү керек, болбосо чоң балеге алып келет дейт. Улуу заттар айтышат: жаныңда дин бир тууганы жамандалып жатса, ал адамды тыйган адамга 100 шейиттин суугу бар. Дин бир тууганы деген эми бардык мусулмандар бир тууган. Эки кошуна чыгып алып, же эки дос бирге болуп туруп, дагы бирөөнү жамандаса, же убанып угуп турган үчүнчүсү кой антпей деген адамга 100 шейиттин соогу бар дейт. Бирок тилге каршы заманыбызда мындай адамдар аз эле саналуу гана калды. Мумун топурак сыяктуу жөнөкөй болот, эч кимге даттанбайт. Ал адамды да бирөөлөр башка бирине даттанып барышпайт дейт. Мындай айтканда, өзүнүн кайгы-муңун ар кимге айта бербейт. Жана
бирөөгө зыяны дагы тийбейт. Пайгамбарын бирөө дагы билбейт, андан зыян дагы көрбөйт. Ошон үчүн андан эч кимге даттанып дагы эч ким барбайт дейт. Аллаху Таала кулдарынын дүйнөдө жана акыретте бактылуу болуулары үчүн дин жиберди. Исламият Аллахка алып бара туруучу жол. Диндин буйрук жана тыйгууларына баш ийген адамды дүйнөдө жана акыретте бактылуу болот. Чын шарияттын өкүмдөрүнө карасак, адамдын жашоосуна эч кандай тоскоолдук кыла турган эмеси жок. Наоборот, тескерисинче баары жашоону жеңилдетүү үчүн, жашообузга жакшы бир жагдайларды, жакшы бир жол баштоо үчүн жолдорду көрсөтүп келет. Эч ким Кур'ан-ы Каримди өз акылына салып тафсир кыла албайт. Кур'ан-ы Каримдин тафсири пайгамбарыбыздын жашоосу жана ал айтып кеткен нерселер. Асхабы икрам тафсирди көрдү жана эң жакшы түшүнгөндөр булар. Асхабы икрам алар да шакирттерине үйрөтүштү, булар да китептерине жазышты. 4 туура мазхаб ушундайча пайда болду. Мазхабтар кийин пайда болгон эмес, асхабы икрамдын бардыгы муштахид болгон дейт. Ушуну менен бүгүнкү биздин темабыз бүттү. Буюрса, бул эң кыйын иш. Айылына чөйрөдөгү адамдарды туура тандоо, кимдер менен бирге болууну баамдап билүү, тандоо деген болот экен. Буюрса, кийинки темаларыбызда дагы башка заттардын, таалымдардын, насааттарын айтып кетебиз буюрса. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.